Мынау кайналы кара өрүктү кургатуу боюнча, башкаларды кургатуу боюнча мына сушка жөнүндө бир аз көргөзүп кетейин. Сварканы билген адамдарга бул өтө жөнөкөй. Төрт рамка кылып, мына тыныкы менен тосуп, төрт жагын, ичин мына анан утеплять этип койсоңор болот. Мына вентиляциясы бар, мына эме спиралдары, плита автомат, мына воздушкалары, воздух мына бул жагында дагы бар, бул жагында дагы бар. Ичи өтө жөнөкөй эле, мынакей ачылат. Бул сетка, базарда сатат. Астында мында тынеке, ысык урат астынан, тынеке ысып, анан бул кургайт да. Эки жагынан мындай спираль, кадимкидей эле болду. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты катар, 12 катар. Мына ручка кылып койсоңор болот, мындай замок кылып койсоңор болот. А мына вентиляция, базарда сатат, 80 сом, 100 сом, 150 сом. Атайын вентилятордун кереги жок, өзү эле шамалдай берет. Ага да атайын ток кетирбей, жөн эле төрт жагынан жасап койсоңор болот. Кадимки эле ашык машык 50 сом, 80 сом турат, 30 сомдугу дагы бар. Мына кадимки эле оцинкованный тынеке, саморездер. Мындай кайналы кара өрүктөрдү кургатканга ыңгайлуу. Сатып алып, кымбат баага акчаңарды кетириштин кереги жок. Ичинде мындай дагы отражательдер бар, мунун метри 25 сом.